Ассалому алейкум, урматтуу имамдар, урматтуу бек, урматтуу Кадыржан. Бизде кошогон кайгылуу окуя болду. Мындай азапты эч кимдин мойнуна салбасын. Урматтуу Садыржан ака, урматтуу силерге кана сабыр берсин. Ишибиз ушул ал эми бул өтүп кеткен карындашыбыз, беш баласынан өтүп кеткен акындарыбызды Аллах Таала жерин алсын, бейиштен орун берсин. Саламатсыздар. Рахмат. Беришбек Шермаматович, сиздин ишиңизге Алла ийгилик берсин, сабыр берсин баарыбызга. Немеге жете элек балдар, балагатка жете элек балдар, мындай балдар кайтыш болгон болсо, сөзсүз түрдө о дүйнөдө эмне берилет аларга? Ушундай бир канат берилет. Алар канат каап, ушу бейиштерде айланып жүрөт. Ушул оор кырдаалда баардыгыбыз башыбызды бири бирибизге коюп, ата энесине моралдык, материалдык жактан жардам беришибиз керек. Баардык журмуштардан тазалап, карыз болалардан тазалап, таптаза кылып жөнөтүп, пайгамбарыбыз бизге сүннөт болуп калды. Мына ушул бактыңыз, көрдүңүз, анча мынча жүрөктө калган нерселер болсо, сиз дагы, жалпы жамаат, баарыңыздар ыраазы болуп коюңуздар. Анан Айбек акам карыз боласы болсо, Айбек акамга үзүп кое турган. Мен ал аялымдан ыраазыман, силерге болуп. Хайыр болсун, амин. Sizlardan iltimos, qabristonga borganda janozani tugatib, bolamni, beshta bolamni men o'zimni qo'lim bilan qo'yib tegmanglar, iltimos. Unda qanaqa erkak bo'laman men, bolalarimni o'zim qo'lim bilan qo'ya olmasam? Iltimos, tegmanglar, bolalarimni o'zimni qo'lim bilan qo'yib. Амин. Ушул төрөттөн өлгөн аялдар, мына ушуларга Аллах Тааланын шайыт өкүмүн берет экен. Шайыт өкүмүн бергенден кийин о дүйнөдө шайыттарга, билесиздер, канчалаган адамдарга Аллах Тааланын изни менен шафаат кылганга. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Бу дүйнөсүн Аллах Таалам абад кылып, кетирген кемчиликтерин кечирип, жаннаттан, бейиштен Аллах Таалам жай берсин. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار برحمتك يا ارحم الراحمين. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. Ya Rabbul Alamin, tiriklarni zimmasidagi haqni ado qilib, mana bu qabristonga keldik. Biz olib kelgan mehmonlaringni go'zal suratda kutib olgaysan. Ularning oqibatlari xayrli bo'lishini nasib et. Allohumma solli va sallim va barik alayhi bi rahmatika ya arhamar rohimin. Allohu akbar. Rahmat. Hammalardan Alloh rozi bo'lsin, akalar. Rahmat, akalar.